Райымбек Матраимовтын аты эми дүйнөлүк деңгээлге чыкты. Мурдагы бажы кызматкери Американын кара тизмесине киргизилди. АКШ'нын мамлекеттик катчысы Майк Помпео жеке өзү Райымбек Матраимовка арнап билдирүү жасады. Бүгүн мен Кыргызстандын мурдагы аттаменери Райымбек Матраимов менен анын жубайын коррупциялык тандем түзгөн үчүн Магнитский тизмесине киргиздим. Биз баарыбыз биргелешип гана коррупцияга каршы туруп, адам укугун бузгандарды жоопкерчиликке тарталабыз. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги АКШ'га коррупцияга каршы күрөшүү боюнча кызматташууну сунуштады. Мамлекеттин акчасын шайлоодо бир партиянын кызыкчылыгы үчүн колдонгон экинчи экс-атка минер колго түштү. Финансы полициясынын мурдагы жетекчиси Бакир Таиров кайсы партия үчүн кайсы органдын казынасын бөксөрткөн? 17 банктын 3 жаран райондордо котолор суммасын көтөрүп чыктык. Кара жанын карчырып, кара жумушта иштегендер. Чек аралык чечип берсе, биздин эл мээнет кеч болот, ар качан, ар кайсы мезгилде өз жанын багып алат. İştin en oorun, en girin jasagandar. Ar kim kere özüne alıp kelgen musur çıtap koysa, oşol ele bizke. Başka hiç nese jok bu jerde. Mээнет ak emgek menen adal akça taap, üy bülösün bakkan eneler. Akça joktuktan 3 ayılda okuyduk da. En çoğun bu 5-nji klas, 2-nji klas, 1-nji klas. 3 ayılda bu 4-tö de az kolumda. Айтматовсыз өткөн 12 жыл. Бүгүн улуу жазуучу Чыңгыз Төрөкулович 92 жашка чыкмак. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу. Саламастарбы, эфирде апта ичинде болуп өткөн маанилүү окуяларга сар эсеп салчу жумалык берүүсү, аны мен Мирзат Муканов алып барам. 4 жумадан кийин Кыргызстанда 2 чоң саясий окуя болгон турат. Президенттик шайлоо менен кошо референдум өтөт. Буга байланыштуу чечимди парламент бир жума ичинде чагылгандай тездикте кабыл алып берди. Өткөн аптада кворум жок, добуш берилбей калгандыктан шаршемби күнү жыйынга чогулары менен референдум маселеси коюлуп, көпчүлүк аны колдоп беришти. Темирди ысыгында чабалы дештиби, эл өкүлдөрү эртесе эле дароо ушул мыйзам долбоорун карап, экинчи, үчүнчү окууда өтүп кетти. Эми 10 январда шайлоочуларга 2 бюллетен берилет. Биринде президенттикке аттанган талапкерлердин тизмеси болсо, экинчисинде парламенттикпи же президенттик башкаруубу деген суроо жазылат. Депутаттардын сунушу менен баарына каршы деген графа дагы киргизилди. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу ушундай референдум болгон жатат. Буга чейин жарандар саясатчылар жазган конституциянын долбооруна добуш беришсе, мында башкаруу формасын аныкташат. Анан бүткүл элдик добуш берүүнүн жыйынтыгына ылайык баш мыйзамдын жаңы редакциясы жазылат. 3 күндөн кийин президенттик шайлоого аттанган талапкерлердин үгүт кампаниясы башталат. Мөөнөтүнөн мурда өтүп жаткандыктан бул жолу талапкерлерге 1 ай эмес 25 күн гана берилет. Бул убакыт аралыгында кандидаттар программасын жарыялап, башкалардан эмнеси менен өзгөчөлөнөрүн айтып, өздөрүн жакшы жагынан көрсөтүш керек. 10 январ күнү референдумда өтүп жаткандыктан бул жаатта эл арасында маалыматтык кампания жүргүзүлүп, президенттик менен парламенттик башкаруунун айырмачылыгы түшүндүрүлүшү зарыл. Эми президенттикти жактагандар элди ушул башкарууга үндөсө, ага каршы чыккандар парламенттикти макташат. Эки жактын пикирин угуп, таразалап көрүп, шайлоочулар өз тандоосун жүргүзүшсө болду. Көгөлүү маселелер көп, бирок бүгүнкү İşteyip atkan konstitutsiyadagı tileke karşı 4-5 oktyabrda tolkundoolor kalıp geldi da. Bu birincisi. Ekincisi, hiç kim bir yerde konstitutsiyanın özgörtöm degen suroonu alıp çıkan yerimiz yok. Biz başkaruu prinsipin elden surap alaylı. Birinci yolu, 8 yolu referendum ötköztük. Birinci yolu elden. Бийликтин булак эл болгондон кийин элден кайсы башкарууну каалайсыздар деген гана суроону элден суранып атабыз. Өтүп бараткан жумадагы чоң окуя Райымбек Матраимовка АКШ бийлигинен санкция киргизгени болду. Ал эми мамлекеттик катчысы Майк Помпео Кыргызстандын мурдагы бажы кызматкерине арнап билдирүү жасады. Ошентип Райымбек Матраимов өлкөнү дүйнөгө дагы бир жолу терс жагынан таанытты. АКШ'нын финансы министрлиги бул жумада 4 кишинин Магнитский тизмесине кошту. Алар либериялык саясатчы Хари Варни Гботто Намби Ширман,
Гонконгтогу мафиялык топтун мурдагы башчысы Ван Куок Кой жана Кыргызстандын бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов анын жубайы Уул Кантургунова. Расмий Вашингтон алардын баарын масштабтык жемкорлукка тиешеси бар жана адам укуктарын одоно бузган деп эсептейт. Америка Магнитский тизмесин 8 жыл мурда негиздеген. Ага киргендерге Американын аймагына барууга тыюу салынат, АКШнын банктарындагы эсептери камак алынат. Дүйнөлүк деңгээлде жемкорлукка шектелгендердин тизмесине эми Кыргызстандын дагы жараны кошулду. Мунун өзү өлкө акыркы жылдары өнүкпөй эле коррупцияга белчесинен батып, элдин байлыгы бир уч адамдардын капчыгын кампайтып келгенден кабар берет. Анын бажыдагы схемасын ортомчулардын, ошол ыплас иштерди жасагандардын оозу менен журналисттер чийип көрсөтүп, документтер менен тастыктап берсе дагы, мурдагы бийлик Матраимовго кол тийгизбей, факты сурап отуруп алды эле, акыры бул көйгөй ириңде отуруп, 5-октябрь күнү жарылды. Эми андан кийин келген бийлик ошол жараны өзөгү менен сыгып чыгарып, бузулган канын кошо тазалабаса, жаман илдеттей тамырлашкан коррупция бүтүндөй өлкөнү сазга биротоло батырчудай. АКШнын санкциясына ылайык, Матраимовго бул өлкөнүн аймагына кирүүгө тыюу салынат. Эгер Америкада анын активдери болсо тоңдурулат. Бирок Райым Матраимов ал жактан көз карандыбы, бул чоң суроо. Ошол эле журналисттик иликтөөлөрдө айтылган маалыматтарга таянсак, мурдагы бажы кызматкеринин Араб Эмираттарында жана Европа өлкөлөрүндөгү бир нече компанияларда башка адамдарга катталган үлүштөрү бар. Бул мамлекеттер Американын санкциясы боюнча азырынча реакциясын билгизе элек. Бирок Магнитский тизмесине кирген Матраимовду калкалабаса керек. Кыргызстандын бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов Кыргызстандан 700 миллион долларды мыйзамсыз чыгарып кетүү боюнча бажы схемасына аралашкан. Бул схемага бажы төлөмдөрүнөн качкан компания да катышкан. Компания бажы кызматкерлерине пара берип, алар кымбат товарларды арзан баадагы товар катары жазып турушкан. Мындан тышкары бул компаниянын жүктөрү бажы терминалдарынан тез өткөрүлүп турган. Ал эми пара бербеген башка компаниялардын товарлары дыкат текшерилип, уну алардан түшүрүлүп, кайра жүктөлүп, жумалап, айлап кармалып келген. Матраимов компаниянын жүктөрүн тоскоолдуксуз өткөрүү үчүн кызмат абалынан пайдаланган. Матраимов компаниядан чогултган акчаны таратуу менен алектенген. Мындан тышкары Матраимов бул компанияга курьерлер аркылуу нактылай акчаны аткезчилик жолу менен чыгарып кетүүгө көмөктөшкөн. Курьерлерге тартип сактоо органдарынын кызматкерлери жакындаганда, алар Матраимовдун атын айтып саякатын андан ары улантышкан. Матраимов жемкорлукка аралашкан. Мамлекеттик актив активдерди мыйзамсыз ээлеп алуу, өз кызыкчылыгы үчүн жеке менчик активдерди тартып алуу, мамлекеттик келишимдер же кен байлыктарды иштетүүгө байланышкан коррупция, паракорчулук менен түз же кыйра алектенген, аларга жооптуу же катыштыгы бар учурдагы же мурдагы мамлекеттик кызматты ээлеген чет өлкөлүк жаран. АКШ бийлигинин мындай чечимине байланыштуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги бүгүн билдирүү таратты. Кыргыз тарап Американын коррупцияга жана кылмыштуулукка каршы күрөштө кызматташуу сунушуна ыраазычылыгын айтып, элчиликтен резонанстуу иштердин акыйкат тергелишине салым кошо турган материалдарды сурады. Мунун баары суверендүү мамлекеттин ички иштерине кийлигишпөө эрежесинин негизинде жүргүзүлөт деген ишеним дагы кошумчаланган. Мындан тышкары, Кыргызстандын жаңы өкмөтү коррупцияга жана кылмыштуулукка каршы болуп көрбөгөндөй күрөш жүргүзүп жатканы белгиленет. Кыргызстан тарап жалаң эле АКШ менен эмес, башка достук мамиледеги мамлекеттер менен дагы тыгыз кызматташууга даяр. Анткени коррупция эл аралык коркунучка айланып, демократиялык институттарга, улуттук экономикага жана укуктук тартипке олуттуу зыян келтирүүдө деп айтылат билдирүүдө. Эми АКШ менен Кыргызстандын бул жааттагы кызматташуусунан кандай жыйынтыктар чыгарын күтө туралы. Бул жолу дагы Райым Матраимов суудан кургак чыгып кете алабы? Акыркы 3 жыл бою кыргыз коомчулугу мурдагы бажы кызматкери топтогон эбегейсиз байлыгын, анын аялынын, балдарынын миллиондогон акчаларга алынган кийим кечесин, жашаган үйлөрүн, тепкен унааларын журналисттердин жардамы менен көрүп билип келишти. Бирок 3 жылдан бери Матраимовду коргогондор азыр дагы анын коррупциялык схемасы дүйнөлүк деңгээлде таанылып жатса дагы моюнга албай, сөз тийгизгиси келбей жатканын таң калтырбай койбойт. 700 миллион доллар боюнча бул жерде урматтуу депутаттар, депутаттык комиссия түзүлгөн. Парламенттин конституциялык болгон депутаттык комиссиясына дагы шек келтирилип жатат. Депутаттык комиссия жакшыбы, жаманбы, азбы, көппү иликтеп чыкты.
тиешеси жок экенин аныктаган. Эгер де кандай бир суроосу болгон болсо, аны башка жол менен кайрылып, сот менен аныктап чыкса болот. Ал биздин ички маселебиз жана парламенттин ыйгарым укуктары. 17 банктын 3 жаран шүкрайдандардын котоолу суммасын көтөрүп чыктык. Бул жерде 932 миллион доллар 736 миң сумма болгон. Айеркен Саймайтинин жана Абдыраш жеке Чакан ишканасынын эсеп счёттарынан Кытай, Турция, Литва, Улуу Британия, Германия жана башка чет өлкөлөрдөгү бир нече жүздөгөн контрагенттерге которулган. Акча которууларынын негизи болуп текстил материалдар үчүн, курулуш материалдары үчүн, электрондук товарлар үчүн, картон үчүн, карызды кайтаруу үчүн, жер тилкеси үчүн, турак жай сатып алуу үчүн жана башка негиздер көрсөтүлгөн. Учурунда 700 миллион доллардын чоо жайы боюнча чуу жаралып жатканда, абалды жайгарууга аракет кылып, Райым Атраимовго чаң жугузгусу келбеген Бакир Таиров бүгүн өзү камакта. Эми аны азыр ким коргойт? Бейшенби күнү финансы полициясынын мурдагы төрагасы УКМКга суракка чакырылып, андан ары камакка алынды. Бирок Райым Атраимовдун иши боюнча эмес. Расмий маалыматтарга караганда, Бакир Таиров быйыл октябрдагы парламенттик шайлоонун алдында саясий партиялардын бирин каржылоо үчүн мамлекеттик органдардын биринин жетекчисин ири суммадагы акчага которууга мажбурлаптыр. Кайсы партиянын кызыкчылыгы үчүн мындай кылмышка барганы, бюджеттин канча каражатын шыпырып кеткени ачыкталган жок. Ал дагы канча мамлекеттик мекемеден шайлоо үчүн акча чыгарып кеткени азыр иликтенип жатыптыр. Эсиңерде болсо, ушундай эле айыптоо менен учурда УКМКнын тергөө абагында президенттин жогорку кеңештеги мурдагы өкүлү Курманбек Дыйканбаев отурат. Ал дагы стратегиялык маанидеги бир мамлекеттик органдын жетекчисин кызматтан алам деп коркутуп, бюджеттик 7 миллион сомду шайлоого катышып жаткан партияга алып кеткен деп күнөөлөнүп жатат. Курманбек Дыйканбаев парламенттик шайлоого Биримдик партиясы менен аттанып, тизмеде 58-чи болчу. Ал эми каржы полициясынын мурдагы төрагасы Бакир Таиров талапкер катары катталган эмес. Ал ошол кезде бийликтин партиясы деп эсептелген Биримдикке акча котортконбу же тууганчылык жайы бар делген Матраимов башкарган мекеним Кыргызстанга жан тартканбы? Бул суроого жоопту тергөөчүлөр жакын арада ачыктаса керек. Элдик толкундоолорго алып келген парламенттик шайлоонун жыйынтыгы боюнча алда дагы көп жагдайлар ашкереленет деп күтө туралы. Миңдеген жаран бекеринен 5 октябрда көчөгө чыккан эмес да. Карантин маалында Кыргызстанга кайтып келген эмгек мигранттары кайра Россияга кете албай кыйналууда. Учурда 200 миң жаран каттамдардын жанданышын, билеттердин арзандашын күтүп жатыптыр. Ушунча адам азыр өлкөдөгү жумушсуздардын катарын толуктады дегенди түшүндүрөт. Бул жумада эл аралык маалымат булактарында пайда болгон бир кабар кыргызстандыктарды намыстандырып койду. Пандемияда эмгек мигранттар мекенине кетип, Россияда короо шыпырганга киши тартыш болуп жатыптыр. Мындан улам Кыргызстандан 500 адам алдыруу үчүн атайын учак жалданганы жатат деп ал жактагы мигранттар профсоюзунун төрагасынын айткан сөздөрү интернетке желдей тарады. Муну Россиянын айрым саясатчылары сындап чыкты эле, көп өтпөй эле короо шыпыруучулар жетиштүү деген маалымат таратып, атайын учак тууралуу кабар четке кагылды. Бир жылдары Казакстандын маданият министри Россияда дааратканы жууп жүргөн кыргыз кыз келиндерин көрүп зээним кейиди деп айтып, таланды да калды эле. Тышкы иштер министрлиги шылдыңдады деп нота жиберип, кошуна өлкөнүн аткаминери кечирим сурап жатып кутулган. Кандай гана кара жумуш болбосун, эң башкысы ак эмгек, адал акча дейт биздин материалдын бүгүнкү каармандары. Маңдай терин төгүп иштеп тапкан акча берекелүү да болот дешет. Алар оор кара жумушта кара жанын кар чуруп иштеп, үй бүлө багып жатканына арданышпайт. Тескерисинче, элдин байлыгына кол салбай, таза тамак таап жегенине кубанышат. Бул жолу кесиптештерим кыштын ызгаар суугунда эң гир оор жумуштарды жасагандар тууралуу материал даярдашты. Чоу көрөлү. Диля Жабарова бул унааны 10 мүнөткө жетпей эле жууп тазалап кургактап койду.
Ал Ош областынан Бишкекке келгенине 2 айдай болду. Бул жактагы кызматкерлердин арасында жалгыз айым Диля. Эки баланын энеси уна жуучу жайда алдыңкы кызматкерлердин сап башында турат. Күүлү күчтүү эр азаматтарды артында эле калтырып, аз убакыт аралыгында анын туруктуу кардарлар көбөйө баштады. Биринчи машинанын айнегин караш керек да. Айнектен полный сыпты, ичи полный да энди. Биринчи машинанын айнегин арчып алыш керек да. Эң тазалыгы айнеги. Айнеги таза болсо кандай көрүнөт? Ооба да, жылтырап көрүнөт да сыплар. Айым Өзбекстандын жараны. Азыр 32 жашта. Оор турмуш, чоочун эл. Бөтөн жерге келип иштөөгө аргасыз кылган. Мен Өзбекстандан келгем. 5 жылдан бери иштейм Өзгөндө. Кыргызстанда. Балаларым апам да Өзбекстанда туруп, балаларым. 2 балам бар. Бир 14-да, бир 9-да. Жумуш жок да Өзбекстанда, мындай жумуш жок. Бизде иштебейт да аялдарчы. Эми илаж жок балаларым, атасы жок экен. İlacı yok, uyakta işleyin de. Hatasıyla geliş almaya yanımızda. Her kıl 30 bin geç alın da. Kukur ballarım geç alın. Yani 5. yılı da işte şimdi. Moyko'da, nak Moyko'da işleyin de. Şimdi yazın. Диля Жабарова бүгүн 10 унаны жууп бүтүрдү. Сезон маалында бул сан 20га чейин жетет. Жумуш түнкү 2-3-4дө гана бүтөт. Ага чейин тынмай жок. Биритке кол бошой калса эле эки уулун эстейт. Сагынат. Жүзүндөгү жылмайынын аркасында ичи толо сагыныч жатканы билинип эле турат. Балдарын боруна алып, эне мээримин төгүп үйүндө олтурса деле болмок. Бирок кара курсакты тойгузуп, кара жанды да багыш керек. Мойка, мойка, мойка. Машина жууз, мойка 200 сомдон. Мойка, мойка, мойка. Мойка, мойка. Мойка, мойка, мойка. Залына чыккан. Мойка. Бас кеттик. Бас артына. Чыккабыз. Кел. Кечки саат 10. Түнү бойлой жол чекесинде кол булгалап, нары бери өткөн унааларды чакырып жаткан эжелерде автомашина жууп иштешет. Келген кардарларды конок келгендей эле тосуп алышат. Чурулдап чуркашында да себеп бар. Анткени бул жакта 10го жакын кыз келин иштейт. Буларды көздөй бурулган ар бир унаа алардын жей турган наны. Бутуна тийбей, эжелердин шаша буша иштеп жатышында да негиз бар. Анткени кычыраган кыштын күнү суу бат эле тоңуп калат. Ошон үчүн унааны колдон келишинче бат тазалаш керек. Айымдар өздөрүнүн былчылдап суу болгонуна карабай, жан үрөп, жан талашышууда. Бутта желим өтүп, ичи толо муздак суу толуп калган. Жеңил кийинген эжелер. Суук болсо дагы жылуу кийинүүгө мүмкүн эмес. Бат-бат кыймылдаш үчүн кумчуланып алганга да болбойт. Карап турган адамдын зээни кейит. Кыштын суук күндөрү жөн эле көчөдө туруш бир эрдик эмеспи? А бул эжелер колун муздак сууга салып, калчылдап чоңуп иштешүүдө. Муздак акырындап ден соолукту кертип жатса, эле кыялы чатак кардарлар да маселе жаратат. Кичине жеңил алып келсек, бат кыймылдап иштегенге кичине. Күн суук машина тоңуп атат мынтип. Анан курак жумуш бар дейсизби? Жумушубузга байланыштуу бүт эле суубузду. Анан азыр көбүнчө лобоюн көп карашат, мындай сыныктар болот да. Баягы биз чака менен удар менен чачканда жарака көп кетет да. Жер кименте бар экенсиң каса көрбөсө. Бүтүн тер. Бизде көп эле болот, байкандай көп эле болот. Бизде тапкан акчабыз өзүбүзгө жетпейт байке. Кээ бирлер бар мисалы. Документтерим алып койдуңар дегендер, сындырып койдуңар дегендер бар. Алардын акчаларын биз төлөп беребиз да. Бир айлык эмес, байки 2 айлык жумуу акчабыз алып коет. Мисалы бизде эле бала чакабыз жеп ичет да. Кетет. Муздак суу менен жууйбуз да мынтип. Ал очередьтеп иштейбиз да. Көп болсо 400 сом акча эмне болот азыр? Памперсиң эле 400 сом болуп атпайбы бир блок памперсиң? Бир машинанын 5-6 күн суук болуп атпайбы байке? Муну азыр тоңдуруп атпайбыз байке, ушундай эле да. 8 жылдан бери ушул жакта иштеген Айгүл Ишенбекова мурда тигүүчү болчу. Жарбаган акча үй бүлөнү багууга жетпей калганда башка жумуш караштырууга аргасыз болгон. Айгүл күйөөсү экөө 8 баланы тарбиялап чоңойтушууда. Бул жакта тапкан каражат деле жер катпайт. Күнүнө 400-500 сом кайтып келбес ден соолукка алмашат. Айла жок, нан таап, жан багыш керек. Ушу мурда Швеяда иштечүбүз, Швеядан акчабыз жетпей, анан балдарыбыз да жаш.
An güyümüş, çoluşmuş işte an akçası yetmedi de. An radyo üzülden tap, bu çaka göçüp geldi de, kazay söz gelgile, bu çaka işte gelgile de, kişinin sulu ve tüz berdi. Jatkan жер менен кичине жол жумшак мына бала кирип чыгып бал эмизе бизде байке. Ошо кирип чыкканга. Айгүл Ишенбекованын эмгеги 200 сомго бааланды. Рахмат эле. Сизге да рахмат, келип туруңуздар. Үй жумуштун жанында эле ишин бүтүргөн Айгүл Ишенбекова балдарына шашып жөнөдү. Анткени 2 айлык ымыркайынын курстагын тойгузуу керек. 2 бөлмө кепеде 7 адам жашайт. Азыр бул жакка шаарда акча жоктуктан 3 айылда окуйт да. Эң чоңу 5-чи класс, анан 2-чи класс, анан 1-чи класс. 3 айылда бул 4-тө да аз колумда. А бул менин кайненем, мына бала карлашыптыр деп, балама кичине жардамдаштым да кирип чыккан иштеген кетчи. А 1-2 жерде да кичине иштеп келем. Ал айлыгым 2000 сом, подъез жуйм. Мен алдыңкы этажда подъезим бар, аны жууп келем, эртең менен барам. Эжелер унааларды тазаласа, 2 жылдан бери шаардын тазалыгына кам көрүп келген Чыңгыз Ыза уулу күндөгүдөй эле жумушуна киришти. Ал түнкү нөөмөттөштү. Кечки 7:00 таң аткыча кылаанып калдыктардан арылтышы керек. Тазалык муниципалдык ишканасында иштегени Чыңгыз таңды таштанды жыйнап тосуп алат. Бул бригадада 3 адам бар. Бирөө техникалык жагын караса, экөө кара жумуштун баарын кылышат. Шаардын түштүк батышында жайгашкан 300гө чукул таштанды челекти мына ушулар тазалашат. Бүгүн таштанды күндөгүдөн азыраак чыкты. Жаз кымал болуп кеткенде баягы эл чыгарат да баардыгынчы. Эми үйүндөгүлөрүн баарын жыйнап терген чыгарган, баары чыгарган ошондой болуп калат. Бул контейнер даже көрүнбөй да калат. Азыр көрсөңүздөр, азыр чыныгына келгенде гүлдү алып келип эле, кызык гүлдү алып келип эле салсак болот. Контейнерин көрүнүп, дөңгөлөктөрү жок. Бүт эрик болот. Шаардын тыкан болушу тазалык ишканасынын гана иш эмес, ар бир жарандын жоопкерчиликтүү мамилесинен да болот. Шаардыктар акыр чекирди азыр иргебей ыргытышат. Чыңгыз Ыза уулу Талас областынын тургуну, жашы 42'de, үй бүлөсүн багыш үчүн калага иштегени келген. 6 улам бар, Кудайга шүгүр. Элдин жумушун иштеп атабыз. Жакшы жумуш негизи. Элге керегибиз жетет да. Бул машина салат, бул пресс дейт. İçinde doldurat, içinde 4 silindir var. 4 silindir dolgandan özü bilinet. Gelgenin, ayağını açan gelgenin bilinet de. Bu oldu o şaminin. Bütkenden giyin, alıp gireyiz, kaç yeri kalıp kalıp. Giyip gireyiz de gelgenin de o şeriden başlat, kalgan alıp götürüyoruz. Geyiz de maçtan olsun, kızılık kalat, başka men çık kalat, geç bol kalat, argan da yok kalat da. Bırak cumhur kalgan yok, işte o da kantinlerin içinde top kulu ödeyiz. Rızık da apkent durup hazır, kışında barla ot çakıttı da, gazlı sistemi yok da. Barla gül de apkent de kantinlerin içinde tövbe salat, geri götürüp salat, kantinler güyüyor. Bizim masteriz, cazak verip, hayırlı cazak gününde dile, hayırlı bir cumanın içinde de hayırlı büyüyüp kalalım. Yaz kaçayım, 5-6 yol cazalat, büyüyorup, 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 bizleri tadadık. Cahinde güyüyor, koştalardan su sarasan, su vermeyip. Ama şunun kartını alalımız misal da. Şu ballarına beri kod, ballar apkiletten yaş baladı da. Barışta bala var. Balan kan tildi izin, kan tuğuşa izin. Apkilet çıtap kod da getip kod. Hani ilk degen çaça, ilk degen ayban değil mi? Çaç kalın niye alalım? Bu neyiz? Boşuna et ağam. Her gün gelip özünün apkiletten musul çıtap koyduğu boşuna ne biz ki? Başka işimizin çok güzel. Çoğun meşitaları var. Kuday bir zon olup oldu. Bir bile üstü vakit oldu. İşimiz iyileri oldu. Bundan daha cakşı nesillerde özleştürsük. Тазалык мындан ары дагы өзгөрсө деген оюбуз бар ошо. Биринчи рейс толду. Тазалык ишканасынын кызматкерлери 20 тонна таштандыны жүктөп алып, шаар чекесине алып келишти. Бул жакта башка дүйнө. Таштанды төккөн жайдагы сасык жыт көңүлүңдү айлантып, дем алууга мүмкүн эмес. Көрдүңөр, келдик. Түнтөгөбүз. Бияктын сасыгын көрүп атасыңар, жолдун эмесин көрүп атасыңар. Şunday gün günlük olarak kaytalan. Biz kayra uyuz, mürçes asko görürüz. Var katender alalımız. Kayra gireb duruyoruz. Kayra gireb duruyoruz.
Karajanda kar çürüp, dalay densoluktu talkalap iştegen bir aylık emgek 20 000 somgo balanat. Es alısı jok 30 gündük jumuş Çıngızdın şayın alıp koyuk. Бирок маңдай тер, адал эмгек менен тапкан акча тазалык кызматкерин бир чети куантат, бирөөнү уурдап, чөнтөгүнө кол салбайт. Адамгерчилик байлык бийликтен жогору турат деп ишенет. Чыңгыздын тапкан ташыганы Таластагы үй-бүлөсүнө кетет. Ал эмгек менен балдарымды бакканым менин чоң жетишкендигим дейт ал. Бишкекте таң атты. Чыңгыз Байке жананын кесиптештери шаарды тазалап бүтүштү. Эл күнүмдүк турмушуна киришти. Жол. Алыскы Баткен областынан келген Шайлобек Алиев дагы үй-бүлөсүн багыш үчүн арабасын кылдыратып базарда оокат кылат. Ал 10 жылдан бери мына бул номер 74-чү Ташкенти түртүп жан багып келет. Бардыгы ушул темирге байланган. Кокус бузулуп калса, 1-2 күн жумушу токтоп калат. Бүгүн жумуш жай жүрүп жатат. Себеби жаңы жылга карата сезон аяктап калган. Жо, айланып туруш керек да, клиенттер мындай келип, кебир таңыш клиенттер Мадина качып кой. Hemen kolat. Prahotta jürgen murat şolar körüp koyuş gerek bir aylan. Salamdaşıp, uçuraş duruş gerek de. Bazar kıymılığa gire başladı. Algaçkı kardar Şaylobek'te aydatıp gitti. Bazar dilinde başın açıldı. Bir öyle ha? Шайлобек жүктү тийиштүү жерине жеткирип коюп, кайра кардар күтүүдө. Базардагы бул жер төлө майлуу орун. Кирди чыкты эл жүгүн дароо араба түрткөндөргө бере салат. Шайлобек аны жакшы билет. Кара күчтү талап кылган бул иш баарынын эле колунан келе бербейт. Түйшүктүү жумуш моралдык жактан дагы чарчатып коёт. Албетте кыйынчылыктар болот. Эми үйлөнүп уккандан кийин эм кичине ден соолук кетет, ары бери болот ушундай. Анча-мынча аял кишилерди сүзүп аласың, түртүп аласың. Алар кичине бакырат, кыйкырат. Накырын сабырдуу кечирим сурап кете беребиз. Кечирим сураш керек негизи. Базарда Шайлобек өңдү 300 адам араба түртөт. Баарынын эле максаты бир кара курсакты тойгузуп, үй-бүлөнү багыш керек. Түш оду, убагында тамак ичиш керек. Антпесе шайын кетип, араба түртмөк турсун, өзүң тартпай каласың. Тамак үстүндө Шайлообек көптөн бери ичинде катып жүргөнүн айтып жарылды. Бул базарда араба түрткөндөрдүн 90% Баткен областынан келгендер экен. Анын себебин мындайча түшүндүрдү. Бүт эле Баткен себеби ошол жакта миграция агымы күчтүү. Ал жерде деген баягы суу маселеси бар. Su çok köp yerlerde. Adamlar bunday. Yerlerde iyi kalışpayt. Anan çek araya köygöyleri var. Hazırkı can gelgen hükümetten uşul, suranarı uşul. Bizim en neyiz masalıyız. Çek aranı çeçik verse. Çek aralı çeçik verse bizim el meynet geç bulut. Arkaç mezgilde öz canın bağı ola. Yana uşul. Karacımış benim orada da kutuka turup etkin hareket kılar. Баткенде жумушсуздук азайып, өкмөт чек араны чечип берсе, 1 мүнөттө бул жерге турбайм. Кичи мекенимде эле оокат кылмакмын дейт Шайлообек. Мен кетем, албетте кетем. Сөзсүз кетишим керек. Узакта эч кандай кармап кала турган негиз калбайт ал жакта маселе. Чече турган болсо биз кетсек жакшы болот да. Негизи биз ошол жакта болсок жакшы болот. Шайлообек Алиевде эле сөөк какшаткан суукта уна жууган эжелер, түнү борборусту тазалап чыккан Чыңгыз Ыза уулу дагы эми-эми оңолот деген ишенич менен жүрүшөт. Татаал турмуш бул адамдарды ар кандай кырдаалга даяр кылды. Бирок кылган жумушуна баары тең ыраазы. Жанталашып кресло талашкандан көрө булар өз ишин так аткарышат. Адал эмгек ак ниет менен ырыскысын табышат. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Жанарбек Доңдурбек уулу, НТС Жумалык. Бул сюжеттеги байке эжелер эмнегедир Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындагы каармандарды эске салды. Кылым карыттар бир күндөгү Эдигей менен Зарипаны, жаңыртынбаган Жамиля менен Иштерман Даниярды,
Саманчынын жолундагы эмгекчил Толгонайдын элесин беришти. Бүгүн улуу инсан Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү. Залкар жазуучунун көзү тирүү болгондо быйыл 92 жашка чыкмак. Керемет чыгармалар менен атагы алыска кеткен Чыңгыз Айтматовдун эмгектери 165 тилге которулуп, бир нече ирет кайталанып басылып, китептердин жалпы саны 68 миллионго жеткен. Кыргыз эл жазуучусу, кыргыз эл баатыры, социалисттик эмгектин баатыры жана башка бир катар эл аралык абройлуу сыйлыктардын ээси болгон. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы улуттук адабият үчүн эле эмес, искусствонун башка түрлөрүнүн дагы өнүгүшүнө жол ачкан. Анын эмгектеринин негизинде симфониялар, овондуу ырлар жазылган, сүрөттөр тартылган, театрда спектакльдер коюлган, кыргыз керемети доорундагы эмне деген тасмалар жаралган. Чыңгыз Айтматов 2008 жылы 10 июнда катуу оорудан каза тапкан. 2011 жылдан тарта улуу жазуучунун туулган күнү 12 декабрь улуттук адабият күнү катары да белгиленип келет. Кыргыздын чыгаан уулдарынын бири Чыңгыз Айтматовдун өзү жок болсо дагы, чыгармалары, анын айткан накыл кеп, учкул сөздөрү түбөлүккө сакталат. Анын айткан ар бир сөзүнүн терең мааниси бар. Айрымдарына кулак салып көрөлү. Эңириде өзүңдүн гиндик кан тамган жериң тууралуу ойлонгондо, жалпы дүйнө тууралуу акыл калчайсың. Тил улуттун кубанса кубанычы, кайгырса кайгысы жана акыл эси. Тилсиз улут болбойт. Өткөндө эстеп, келечекти күтө билгендигибиз үчүн биз барбыз. Эгер ата журт деген баштыктай сүйрөп, өзүң менен алып жүрөр нерсе болсо, анын баасы сокур тыйынга татыбас эле. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу. Бул жумадагы биздин кесиптештер маанилүү деп тандап алган урунттуу окуялар мына ушулар болду. Сиздер жумалык берүүсүн көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.